Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу Муз ТВ YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Бүгүн, туугандар, биз Оштун жанында турабыз. Бул Южный микрорайон, туугандар. Бул жерде сиздерге өтө сындуу бир аттар чыкмакчы. Анда эмесе биз менен чогуу болуп, бул жылкыларды көрүңүздөр. Биринчи номерден баштай беребиз. Алдыда бою 1,75тен жогору келген аттар чыгат. Бул биринчи номер. Бул, туугандар, өзү мындай сындуу, бийик болгону менен бул байтал экен, достор. Байтал болгону 2 жашта, кунан байтал экен. Азыр тиштеринен бери баарын тартабыз, боюнун бийиктигин сурайбыз, баасын айтабыз, туугандар. Көрүңүздөр, эгерде жагып калган болсо, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Ошто бул аттар турат. Ассалому алейкум, ден соолуктар жакшыбы? Аттын сындуулары келип калыптыр го, а? Бул байтал экен. Ооба. Жашы 2 жаш. Ооба. Породасы кандай? Российский да. Россиядан келген? Ооба. Качан келген? 6 айлык, 5 айлыкты алып келген. 5 айлыкта келген. Ооба. 1,5 жылдан бери ушул жерде экен да? Ооба. Бир тишин көргөзөлүчү. Бул байталдын бою канча чыгат? Так, жаман бийик экен. 1,70 чыгат. 1,70? Ооба. 1,70. Дагы өсө турган нерсе экен да? Ооба, өсөт. Быйыл Иншалла. немеге коюп көрмөдүңөрбү? Жок. Айгырга? Жок. Жаш кичине. Жаш да? Ооба. Келерки жылы, кудай кааласа. Мынакей, достор, ден соолугу жакшыбы, жештери? Жакшы. Баары. Жакшы, баары жакшы. Ооба. Мына, туугандар, бул байталдын баасын канча дедиңер эми? 350 000 деп атам. 350 000 сом. Кем бар. Кеми бар. Туугандар, аябай бийик экен, жакшы нерседей көрүнүп турат. Эгерде жагып калган болсо, туугандар, байланышыңыздар, байтал алам десеңиздер. Ушу менен шерик эле мына жерде бою 1,70 сантиметр чыккан ушул атты дагы азыр тартып көргөзүп беребиз. Улагы аябай күчтүү дейт. Айгырда жүргөн ушул жерди аттын азыр мүнөздөмөсүн алып берели, ат кандай экенин сурап берели. Өтө чоң ат экен. Анда баштайлы. Ака, бул ат боюнча бир маалымат бериңчи. Жашы 6 жаш. Жашы 6 жаш. Россиядан келген. А, Улактары баары көп болду келген. Келгенине көп болдубу? Көп болду, 2 жыл болуп калды. Бою 1,78 чыгат. 80 тегерегинде болот. 80 тегереги. Достор, караңыздар, аттын сындуулугу. Бээге коюлган, үйүргө? Үйүрү бар. Үйүрү бар. Бар, жогу жайында. Айкы жок. Келгенине канча болду эми бул аттын? Булак келгенине ушу 2 жылга жетип калды. 2 жыл. Улакка чабылып атат экен да анда, а? Жалалары жакшы. Келерesi күчтүү, ортого кирип чыгыштары. Мынакей, достор, келип көрсөңүздөр дагы, туугандар, бул аттын чоңдугуна баа бересиздер, аттын ушунчалык бийиктигине, туугандар. Ушу эгерде чоң атты издештирген болсоңуздар, үйүрү, улагы бар аттарды караштырган болсоңуздар, туугандар, мынакей ушул атты көрүңүздөр. Кайман аты кандай эке? Кайман аты Хайзум. Хайзум эмнени түшүндүрөт? Пайгамбарыбыз да. Мынакей, туугандар, Хайзум деген ушул чоң аттын эми баасын сурайлы. 6 жаш болгондо ошондо үч асы экен. Буту, колу, жебичтери таза ака, бар жогу жайында. Мынакей, туугандар, я. Бутунда кичине дебалга уруп алган жери бар, шишканы бар. Кайсы жеринде? Ошо сол. А, оң бутунда экен, а? Мына. Кайтып кетет. А, дубалды урган. Жаш атканада. Так. Мынакей, достор, азыр күндүн ысыктыгына байланыштуу бул атты минип, неме кылып көрсөтпөдүк. Себеби, туугандар, күн ушундай аномальный жара болуп атат Ошто дагы. Ака, баасын канча деп атасыз эми? 550 000 сурап атам. 550 000 сом. Сураса. Кеми болот, э? Мынакей, туугандар, ушул бою 1,78 анык чыгып калат. Караңыздар, 550 000 сом, бул болсо 350 000 сом. Чоң байтал. Эгерде экөөнү мындай парочка кылып койсо дагы жакшы болот экен. Пара кылып экөөнү бирге алып туруп, туугандар, жакшы. Багат да үйгө уже ремонт баштап атабыз. А, мына үйдүн ээси экенсиңер да? Ооба, ошон үчүн. Сатыш керек болуп калды. Мажбур болуп атабыз. Мажбур, а. Эми жакшы кылып кемитсе болобу? Болот. Кудай кааласа, сураса болот, а? Мынакей, достор, бул экинчи номер 550 000 сом болду. Анда бул жакта дагы бир көк тайдын дагы мүнөздөмөсүн алып коелу. Мына, достор, экөө тең жайында экен, эки ат тең. Аттар кандай экен, аны комментарийден жазгандарыңыздарды күтөбүз, туугандар. Комментарий сиздер үчүн ачык. Баасы кандай болду, баарын жазып калтырсаңыздар болот. Мынакей, достор, ушул аттар менен чогуу мына тайды дагы, 1 жашка чыгып калган тайды көрсөтүп коелу. Бул өзүбүздүн кара байыр тай экен, Бишкектен келген, 1 жашка чыгыптыр, туугандар. Ушул тайды дагы көрүп коюңуздар. Баалап, баасын айтабыз азыр. Ака, ден соолуктары жакшыбы бул тайдын? Жеп ичиштери? Жеп ичиштери жакшы. Минги кылып үйрөтө элексиз, а? Жок. Же жаш балдар минип Жаш атабы? балдар минип атат бирок. Минип атат. Ооба. Бою канча чыгат ушу эми? Азыр 140 тегерегинде да. 140тын тегереги, а? Аталары, энелери тууралуу маалымат сизге барбы, жокпу? Жок, менде маалымат жок, ошо Бишкектен келген өзү ошо эле. Мен азыр 4 ай болуп да бакканым бар мына. 4 ай болуптур да. Ооба. Ден соолугу, буту колу таза? Таптаза, кудай Таптаза. буюрса. Мынакей, туугандар, арканкы сол буту, алдыңкы оң бутунда ушундай агы бар экен. Эми мунун түсү кандай, көк деп коебу же? Ооба, көктөн бери. Же буурулбу, аралаш экен, а? Аралаш, ооба. Аралаш. Эми, аке. Мына түстөрү кандай болот, эми азыр турганы ошо мына. Чоңойгон сайын уже өзгөрүүлөр болот да. Ооба. Баасын канча дедиңиз? Эми жабыштырып. Жабыштырып эле мындай эл алып турган. 60 000 деп эле койдум. 60 000 сом, а? Мынакей, достор, 60 000 сомго ушул тай коюлду. Көрүңүздөр, жоошпу? Аябай жоош экен, а? Анда ушинтип, туугандар, 60 000 сомго коюлду. Берки аттар менен чогуу ушул тайды да кошуп чыгардык, туугандар. Бул көрсөтүү ушуну менен соңуна бастырып койчу, чыкмакчы. Саламатта калыңыздар, достор, көрүшкөнгө чейин, жолугушканга чейин.